Устаз, анан дагы бир мындай суроо. Негизи азыркы заманда дейбизби, азыркы күндө дейбизби, мындай стресс деген аябай мындай популярдуу болуп атат да. Адам башына мындай бир кыйынчылык келет, пендебиз дегендей. Ошондой кыйынчылыктардан, стресстен өзүңүз мындай кантип чыгасыз? Кыйынчылыктан негизи мына бул динди түшүнгөнгө чейин, медресеге чейин ушундай болчу: эмнеге мени ушинтип жаратып койгон, эмнеге мен муну кыла албайм, эмнеге ушул жерде мен кыйнала берем депчи. Ушундай болчу. Анан кийин медресеге, окуу жайга кирип, ошол жерде окуп, Алланы тааныгандан кийин «хайрихи ва шаррихи миналлахи таала» деген түшүндүк да. Ыймандын жети бутагы бар го. Ошол жакшылык, жамандык Аллахтан дегенди түшүнгөндөн кийин ал адам эч качан жана сиз айткан стресске түшпөйт экен да. А бир кыйынчылык келдиби, ошого сабыр кылат. Себеби сабырды Алла Таала Курани Каримде айткан: «Иннама хисаб» деген да. Чындыгында сабыр кылгандардын сообу бул эсепсиз деген да, эсепсиз. А мисалы үчүн намаздыкы, орозонуку, зекет, ажылык, даават, бул нерселердин сообу эсептелген болсо, сабыр кылгандардын сообу бул эсепсиз да, эсепсиз. Ошо кандай кыйынчылык келбесин, ал кыйынчылык бул сизге сыноо үчүн. «Лиябluвакум айюкум ахсану амала». Бул дүйнө силерге сыноо үчүн келди да. Кайсынысы жакшы амал кылат, кайсынысы жаман амал кылат, ушул кыска убакытта Алланы ыраазы кылып кетеби же Алланы нааразы кылып кетеби, дүйнөсүн куруп кетеби же акыретин куруп кетеби деп бизге сыноо үчүн да. Анча мынча түйшүк келгенде, көйгөйлөр келгенде, ошону Алладан болуп атат, бул Алла мени сынап атат деп туруп түшүнгөн адам эч качан ошол стресске, кыйынчылыкка түшпөйт ушундай.